Вообще, баарыңыздарга ассалому алейкум! Кандайсыздар, байке, эжелер? Биздин Телеграмдагы жанагы өтүп аткан розыгрыштын, буюрса, результаты чыкты. Ар бир киллга 50 рубль деген. Азыр, буюрса, рандом бот аркылуу уже результаттын итогу чыкты. Байкеге азыр Телеграмдан жаздык, ошондой эле айдисине дружба жөнөтүп койдук. Кошкондон кийин баарыбыз чогуу каткасын көрөбүз. Албетте, бул баарыбызга интрига: канча килл кылат, мени банкрот кылабы или эки килл менен чыгып кетеби, баарын чогуу көрөбүз. Так, мынакей, оюн кирди. Рейтинг Эрангел, сила теней, соло против отряд. 5 секунд мурун башталды. Ранкы ас. Так, буюрса, каткага кирдик. Картада разлет бар экен, Ясный Полянага бар экен. Эми дальше көрөбүз каяка түшөт да. Буюрса, Ясный Поляна жака келди, Ясный Полянага түштү, но общага жактага түштү. Колуна Томпсон жана дробаш кармады. Ошондой эле, так, биринчи нок, экинчи нок, хорош, эки нок, хорош, жакшы. Аркасынан атып атат, аркасынан, примерно полицейский жактан атты. Жанында да адам бар экен, соседний общагада. Ну, аптечка, эч кандай эч нерсе жок. Билбейбиз азыр эмне болот дальше, что там, что творится, что будет, что будет. Короче, интрига да. Буюрса, соседний общагасын кушеткени барды, лик жок бирок. Опа, оң жагында, жакшы, бир нок бар. Добивкасы менен, албетте, добивкасы менен. Алдында бир адам бар. Не, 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 али эч нерсе жок. Бул жер вообще сложно болуп кетти окшойт. Ну, качыш керек через забор или бир нерсе кылыш керек, короче. Так, жакшы, пайдалангандан кетти. Лут хорош, хотя бы аптечка. Жакшы, походу, аптечка алды. Хорош, лестницадан принимать экен дейт. Так, что там, интрига. Хорош, легин толтурду, бирок үстүндө экинчи этаж жок, болбой калды. Тилекке каршы, бул катка вообще окшошпой калды. Точнее, эмеси, биринчи жизни болбой калды. Ну, посмотрим, экинчи жизнь каяка барат, эмне кылат, көрөбүз. Так, экинчи жизньде школага түштү. Зона школанын центр экен, центр, точнее, ой, школа зонанын центри экен. Ну, пока что лут берип атат, лут толтуруп атат. Бот келсе, конечно, премия, бонус дегендей да. Так, жолду алыста, походу, бот или адам, бот или адам. Так, попадание болбоду, но походу алдында бир адам келип атат. Жок, окшошпой калды. Үчүнчү жизнь, үчүнчү жизнине кетти, үчүнчү жизни. Бул жерден чыгабы, киреби, ой, точнее, кандай болуп калды, чыгып кетеби же калып кетеби, билбейбиз. Албетте, бул дагы интрига, интрига, интрига. Так, ошондой эле дагы деле мен чыгам, жок, сен чыгасың, алдында бирөө турат. Хорош, басып да бирөө келди. Жок, хорош, бирөө нок. Жарым хп, ну, тигил дагы жарым хп. Жерден чыгып кеттиби? Хорош, экинчи нок да, сразу басты. Хорош, жакшы. Ой, ой, болбойт да, бул прям акыркы секундада атып кетти. Мурунку катка бир килл болуп калгандыктан, экинчи шанс бердик. Буюрса, экинчи шанста жакшы оюн көрсөтөт деген үмүттөбүз. Албетте, канча көп килл кылса, өзүнө жакшы. Разлет бул жерде жок, билбейм, азыр каяка түшөт, билбейм. Азыр бул байкебиз машина алып алып райсынга барабы или мультадан до конца былчылдашабы? Ооба, азыр пока что мультада эле калды. Алдындагы, так, жок, буну уже жеп кетишти. Хорош, лук бергени барды. Хорош, бир килл, жакшы, бир килл. Так, мультада адашпасам, дагы бир склад болуш керек. Так, алдымда стекляшкада адам бар, өйдө крышадан чык. А, хорош, крышага чыгып койду. Попадание жок. Че там не болот? Так, ЧПГ, хорош, ЧПГ, ай, хорош, экинчи нок. Экинчи килл эмес, бирок экинчи нок бар. Так, нокту добив. Опа, оң жагында премия, бонус мындай айтканда. АФК экен. Хорош. Так, добивкага баратат. Пока нокту таба элекпиз. А, вот забор турган экен. Ойбай, на кулак берем дейт го, на кулак. Так, алдында, хорош, бот. Жакшы, бонус. Жакшы, бонустардын бири. Алдыда тет, артта бирөө чуркап баратат. Бот экен бул дагы. Бул дагы бир бонус. Премия от Гары дечү беле. Хорош, сразу добивкасы менен. Жакшы, ошентип бизде азыр төрт килл. Жакшы, эң жакшы. Опа, жолдо дагы бир премия, дагы бир бонус. Ушунчалык щедрыймын да. Жакшы, эң жакшы. Так, сразу добивка кармайм дейт. Ну, сразу добивка кылса болмок. Төрт килл. О, хорош. Бешинчи килл жок болду. Жакшы. Так, дальше эмне кылат? Ивентке барып бир жизнь алып койсо, негизи өзүнө жакшы. Так, биякта зона эмес экен, бияка деле адам келбейт. Ошон үчүн ивентке барып жизнь алып койгон өзүнө жакшы. Алдынан адам көрдүм, молот берем дейт, жок, ал чыгып кетти. Атса болмок, сразу болбой калды. Так, за забор турса керек, жакшы. Жакшы. Хаен до конца эле кирип берсең болмок. Хорош, алтынчы. Хорош, алтынчы килл, эң жакшы. Да, де. Опа, алдында адам. Охо, жок, жок, эле болуп кетти. Ошон үчүн ивентке барып коюш керек болчу. Мультидан төрөлүп, мультидан өлдү. Да, буюрса, телеграмдан байке лучше UFC кылып эле салып берип кой дейт. Хорошо, салып беребиз, албетте. Мынакей, Элизага жазганбыз, Элиза салып берди. Мынакей, чек пек баары бар. Силер да катышкыла, почти ар бир жума сайын ушундай розыгрыштарды ойнотуп турабыз. Все, баарыңарга чоң рахмат көрүп, видеого лайк, комментарий жазганыңыздарга, баарыңарга ийгилик жумуштарыңарга.